саламатсыңарбы сүйүктүү үчүнчү класстын окуучулары бүгүнкү кыргыз тили сабагында силер менен экран аркылуу көрүшкөндүгүмө абдан кубанычтамын эне тилди энем мага үйрөткөн эне тилди энем мени сүйлөткөн эне тилде өз атымды билген мин эне тилим сырын ачты дүйнөнүн бул ыр саптары акын жана котормочу күмөнбай байзаков ағайымызға таңдық балдар эне тилибиздин бағалылығын ұйықтығын сақтай білелі. анда эмесе ерде алып қалем сап ерде қамдап, қонт қойып аралықтан өтіп жатқан сабағы жаткан сабагыбызга көңүлүбүздү бурабыз бүгінгі өте тұрған тема темабыз зат аточту жөндөөдөгү өзгөчөлүктөр бүгүнкү сабакта зататоч сөз түркүмүн жөндөөдөгү өзгөчөлүктөрдү билебиз аягы сык нк нфт кт менен бүткөн сөздөрдүн жөндөлүшүн үйрөнөбүз таандык мүчөлөр уланып турган сөздөрдүн жөндөлүшүн аткарабыз көнүгүүлөрдү атқару менен сөздің маанисин түшүнүп аңдап билүүгө тарбияланабыз балдар сөз түркүмдөрүнүн ичинен зат мықты мұқты алсақ алсак кийинки сөз түркөмдөрүн түшіні сілер үчүн бир қайла жеңил болот Себебі, заттын сын сыпатын сынатооч билдирет заттын санын эсебин сан атооч билдирет ошол эле заттын кыймыл аракетин этиш билдирет демек бардык сөз түркөмдөр зат атоочко көз каранды болот ооба заттын нерсенин аттарын билдирип ким эмне кимдер эмнелер деген суроолорго жооп берген сөздөр зат атооч деп аталат мисалы адам то, энелер китептер эми балдар жөндөмөнүн суроосун ордуларына дал келтирүү менен чогуу табалы атооч ким эмне илик кимдин эмненин барыш кимге эмнеге табыш кимди эмнени жатыш кимде эмнеде чыгыш кимден эмнеден балдар эмнелердин сүрөтүн көрүп турасыңар Тора – мугалим балдар саат алмалар Бұлар қайсы сөз түркіміне керет. туура зат атоочторго керет екен. Келгілі, ар бир сүреткі сұро беріп көрөлү ким Мұғалим. кимдер балдар Емне? саат емнелер көпөлөктөр Емнелер? алмалар демек жогорудагы сүрөттөрдүн бардыгы атош жөндөмөсүндө турат балдар илик жөндөмөнүн негизги мүчөсү нын үндүү жумшак үнсүз каткалаң үнсүз менен аяктаган сөздөргө илик жөндөмөсүнүн негизги нын мүчөсү уланганда кандай болуп өзгөрөрүн дагы бир жолу карап көрөлү манжанын дептердин сааттын барыш жөндөмөсүнүн негизги к мүчөсү сөздөгү үндүү үнсүзгө карай өзгөрөт мисалы комузка чабалекейге шырдакка элечекке ал эми табыш жөндөмөсүнүн негизги ны мүчөсү сөздөгү үндүү үнсүзгө карай өзгөрөт мисалы аккууну үйкүнү балапанды корозду тоту кошту чымчыкты жатыш жөндөмөсүнүн негизги да мүчөсү уңгудагы үндүү үнсүзгө карай өзгөрөт үндүү жумшак үнсүз каткалаң үнсүз менен аяктаган сөздөргө жатыш жөндөмөсүнүн мүчөсү кандай болуп өзгөрөөрүн карап көрөлү булутта өрттө түлкү дө ырчы да ал эми чыгыш жөндөмөсүнүн негизги дан мүчөсү оңгудагы үндүү үнсүзгө карай өзгөрөт үндүү жумшак үнсүз каткалаң үнсүз менен аяктаган сөздөргө чыгыш жөндөмөсүнүн мүчөсү кандай болуп өзгөрөөрүн карап көрөлү пилден кумурскадан мышыктан көпөлөк телесабак Аяғы ичкертүү белгиси менен аяктаган сөздөрдү жөндөгөндө сөздүн аягындагы ичкертүү белгиси түшүп калат келгиле календар деген сөздү чогуу жөндөп көрөлү Атооч эмне календар, илик эмненин календардын барыш эмнеге календарга табыш эмнени календарды жатыш эмнеде календарда чыгыш эмнеден календардан аягы ск нк фыт, кт менен бүткөн сөздөрдүн жөндөлүшүндө үндү тамга кошулуп жогорудагыдай болот аточ минск танк нефть акт Илік. минскинин танканын нефтинин актынын барыш минскиге танкаға, нефтиге актыга табыш минскини танканы нефтини актыны жатыш минскиде танкада нефтиде актыда чыгыш минскиден танкадан нефтиден актыдан зататоч сөздөргө уланган кейбір мүчөлөр таандыкты билдирет мындай таандык мүчөлөр эки топко бөлүнөт биринчи жаак таандык мүчө ым ың ыбыз ыңыз ыңар экинчи жалпы таандык ныкы ники нуку дүкү каткалаң үнсүздөрдөн кийин тыкы тики туку түкү мисалы балдар менин саатым биринчи жакка таандык сенин саатың экинчи жакка таандык анын сааты үчүнчү жакка таандык таандык уландылар уланып турган сөздөрдүн жөндөп көрөлүчү атоочу саатым саатың сааты илик саатымдын саатыңдын саатынын барыш саатыма саатыңа саатына табыш саатымды саатыңды саатын жатыш саатымда саатыңда саатында чыгыш саатымдан саатыңдан саатынан жатыш жөндөмөсүндө турган сөздөрдү тапкыла адегенде биринчи саптагы сөздөрдү окуп көрөлүчү партада асандын календарда күнгө балдар жатыш жөндөмөсүнө кандай суроолор берилет туура кимде эмнеде демек биринчи саптагы жатыш жөндөмөдө турган сөздөр партада календарда экинчи саптагы сөздөрдү окуп көрөлү доскада кечээ алар минскиде жатыш жөндөмөдө турган сөздөрдү табабыз туура доскада минскийде кийинки тапшырмага көңүлүбүздү бурабыз бош орунга тиешелүү сөздөрдү коюп сүйлөм түзгүлө жогоруда берилген сүйлөмдөргө ылдыйкы саптагы керектүү сөздөрдү алып барып туташтырабыз ылдыйкы саптагы сөздөрдү окуп көрөлү машина гүл калпак мектепте ушул сөздөрдү керектүү сүйлөмдөргө алып барып туташтырабыз биринчи сүйлөмдү окуп баштайбыз атам машина айдайт нурел калпак кийди мен мектепте окуймун эжем гүл терди балдар полиндром деген сөз эмне экенин билесиңерби палиндром оңунан окуса дагы тетиринен окуса дагы бир эле сөз келип чыккан оюн ыр эми жогорудагы тапшырмага көңүл бургула палиндром сөздөрдөн атооч жана табыш жөндөмөсүндө турган сөздөрдү тап табыш жөндөмөсүнө кандай суроолор берилет туура кимди эмнени деген суроолор берилет биринчи табыш жөндөмөсүндө турган сөздөрдү табабыз келгиле ырды чогуу окуп алалык күчүктү тетирип окусаң күчүк күкүкті тетри оқысаң күкүк кичикти тетри оқысаң кичик қызықты тетри оқысаң қызық. бірінші табыш мүсінді тұрған сөздерді таап көрілі. табыш жөнді мүсіні қандай сұр олыр береледі? туура кимди эмнени деген суроолор берилет эмнени күчүктү эмнене көкүктү эмнени кичикти Эмнене кызыкты демек бұлардың бардығы табыш жөндөмөсүндө тұрат екен. Емі, атош жөндөмөсүндө тұрған сөздерді таап көрөлү атош жөндөмөсүнө кандай суроолор берилет туура ким эмне деген суроолор берилет эмне күчүк эмне күкүк эмне кичик эмне кызык демек бул сөздөрдүн бардыгы атош жөндөмөсүндө турат балдар метаграмма деген эмне экенин билесиңерби метаграмма адегенде табышмакталган сөздү таап андан кийин ал сөздөгү бир тамганы алмаштыруудан сөздүн мааниси өзгөргөн оюн эми жогорудагы метаграммага көңүлүбүздү бөлөбүз баш тамгасы ү болсо жашоочу жайың туура бул үй үй ордуна у койсо короодогу малың туура бул уй кийинки тапшырмага көңүл бургула китебим деген сөздү туура келген жөндөмөгө алып барып туташтырабыз атоочу эмне китебим илик эмненин китебимдин барыш эмнеге китебиме табыш эмнени китебимди жатыш эмнеде китебимде чыгыш эмнеден китебимден телесабак балдар бүгүн силер зат атуушту жөндөөдөгү өзгөчөлүктөр жөнүндө Кененірек маалымат алуу менен Көндімдерді өнік түрігі, көнігілерді иштедиңер тапшырмаларды атқару менен билгичтикке үйрені алдыңар деп ойлойм саламатта қалғыла балдар